Отурган укук коргоочулар, жарандык активисттер, журналисттер жана саясатчылар, ошондой эле Кыргызстаным деп күйгөн мекенчилдер, баардыгыңыздарды келе жаткан жаңы 2023-жылы менен куттуктаймын. 2023-жыл баардыгыңыздар үчүн, үй бүлөңүздөр үчүн жакшылыктардын, бактылуулуктун жылы болсун. Тезирээк эркиндикке чыгышыңарга биз чын жүрөктөн тилектешпиз, күтөбүз силерди, баарыбыз силерди сүйөбүз жана силер эч кандай кылмышкер эмес экениңерди, силер чыныгы мекенчил экендигиңерди баарыбыз билип, көрүп турабыз. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен! Урматтуу, кадырлуу биздин төрүбүздүн көркү болгон ата, сизге үй бүлөңүздүн атынан, балдарыңыздын, неберелериңиздин атынан кайрылам. Чын ден соолук каалайбыз, бактылуу, дөөлөттүү карылык каалайбыз. Ар дайым элиңиздин бакубат жашоосу үчүн, жериңиздин бүтүндүгү үчүн башыңызды сайып келесиз. Бул иштериңизди ар дайым биз колдоп келгенбиз, колдойбуз. Эртеби кечпи акыйкаттуулук, чындык жеңет, себеби бул мыйзамды эч ким жокко чыгарган эмес. Сиз биздин сыймыгыбызсыз. Ден соолугуңузду жакшы караңыз, бул күндөр да өтөт. Марат, дорогой, с наступающим Новым годом! Желаю тебе прежде всего здоровья, выдержки, терпения. Пожалуйста, береги себя, родной. Я верю, что скоро этот беспредел закончится. Ты выйдешь на свободу, и мы реализуем все наши планы. Твоим соратникам хочу пожелать здоровья, сил, а их родным и близким всех-всех благ. Менин өмүрлүк жарым, Кудай кошкон чынчыл, тайманбас күйөөм, майрам куттуу болсун! Жаңы жылың менен! Сендей күйөө, сендей ата, сендей бир тубан барда сырттан душман катталбасына мен толугу менен ишенем. Жакшылыктардын баары дагы алдыда. Ар дайым ден соолукта бол. Биз, сенин үй бүлөң, кыргыз эл дайым сен менен турат. Жаңы жылың менен! Дорогая Сейджи, с Новым годом вас! Ждем вас с нетерпением, любим вас и крепко обнимаем. Ардактуу Асказом атам, сизди келе жаткан 2023 жаңы жылыңыз менен куттуктайбыз. Сизге кааларым узун өмүр, чын ден соолук, эки дүйнөлүк бактылуулук каалайм. Атакем, мен сиздин кызыңыз болгонум үчүн сыймыктанам. Сизди үй бүлөңүз, апам, балдарыңыз чыдамсыздык менен күтүп отурабыз. 2023 жыл жакшылыктардын жылы болсун. Дагы бир жолу, ата, жаңы жылыңыз менен! Салам, урматтуу мекендештер! Жалпыңыздарды жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Ошондой эле абакта жаткан бир тууган сиңдим Орозайым Нарматовага дагы каалоомду айтып кетет элем. Орозайым, жаңы жылда сага жаңы ийгиликтер коштолсун, жаңы барактар менен ачылсын. Эски жыл, оор сыноолордун баардыгы түш көргөндөй болуп өтүп кетсин. Бекем бол, мен сени менен сыймыктанам. Салам, кандайсыз, ата? Жаңы жылыңыз менен куттуктайбыз. Ушул келе жаткан жаңы жыл жакшылыкты гана алып келсин, акыйкат орун алсын. Бекем болуңуз, биз дагы бекем болобуз. Жаңы жылыңыздар менен! Жаңы жыл баардыгыбыздын үй бүлөлөрүбүзгө жакшылык алып келген, ырыскы, ден соолук, аманчылык алып келген жылдардын бири болсун. Аман эсен чыгып, үй бүлөңөргө кошулгула. Өзгөчө биздин атабызды куттуктап кетет элек, Кубанычбек Кадыровду. Кубан, аман эсен чыгып кел, жаңы жылда акталып, үй бүлөңө кайтып кел. Тайта, поздравляю! Бул жашоодо Жараткан оор сыноолорун күчтүү адамдарга берет экен. Андыктан Чыңгыз дагы мекеним деп күйгөн, адилеттүүлүк үчүн күрөшкөн эр жүрөк, мекенчил инсан. Биз аны менен сыймыктанабыз. Чыңгызга кажыбас кайрат, ден соолук, баардык жакшылыктарды каалайбыз жана ошондой эле баардык кыргызстандыктарды Чыңгыз Капаровдун үй бүлөсүнүн атынан жаңы жылы менен куттуктайбыз. Бар болуңуздар! Өмүрлүк жолдошум, балдарымдын атасы Эрлан, биз, апаң, бир туугандарың, үй бүлөң башыңа түшкөн мүшкүл күндөрдү чогуу кечирип атабыз. Бул өкүнүч эмес, бул сыймык. Андыктан биз сага ишенебиз. Бул дагы болсо Жараткандын берген сыноосу. Мунун артында чоң сүйүнүч күтүп турат. Эрлан, атакеси, сага ден соолук, албан албан ийгиликтерди каалайм. Сөзсүз жеңиш менен чыгышыңды күтөм жана Жараткандан тилейм. Жаңы жылың менен! Уулум Жеңиш, кирип келген жаңы жылың менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сенин патриоттуулугуң, чынчылдыгың менен сыймыктанабыз. Кудайым буюрса, кирип келген жаңы жылда балдарыңдын жанында, бир туугандарыңдын жанында, энекеңдин жанында болушун каалайбыз. Бул күндөр да өтөт, балам. 23-жыл жакшылыктардын, адам укуктарынын, сөз эркиндигинин жылы болот деп ишенем. Ар бирөөбүз руханий байлыктарыбызды бир материалдык байлыктарга алмаштырып ийбейли. Дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен! Урматтуу кыргызстандыктар, силерди кирип келген жаңы жылыңар менен куттуктайм. Ушул жыл бизге жалаң гана жакшылыктарды алып келсин, элибизге тынччылык, токчулук, ден соолук алып келсин, элибизге ынтымакчылык алып келсин. Кемпир Абад иши боюнча отурган балдарым, силерге чың ден соолук, кажыбас кайрат, терең сабыр каалайм. Ак ийилип сынбайт дейт, силер ишиңердин акталып чыгыш. Биздин кымбаттуу, сүйүктүү жана эң күчтүү Раушан, келе жаткан жаңы жыл сизге бактылуу көзүрмөндөрдү жолдосун. Ден соолук жана күчтүү эркти насип этсин. Эркиндик жана адилеттүүлүк алып келсин. Күчтүүлүктү жана чоң жеңиштерди коштосун. Түгөнбөгөн үмүт, чөкпөгөн көңүл, кетпеген дөөлөт, бүтпөгөн бакыт каалайбыз. Биз сизди жакшы көрөбүз, биз сиз менен абдан сыймыктанабыз. Урматтуу байкелер жана эжелер, келе жаткан жаңы жылыбыз жакшылыкты тартуулаган, ырыскысын төккөн, келечегибизге туура жол салган жылдардан болсун. Биз силерди бийик сыйлайбыз, үмүтүбүздү үзбөйбүз. Урматыбыз менен, Кыргыз Республикасынын ардактуу генералы Душубаев Кеңешбек Асанбековичтин балдарынын атынан биз силерди чын жүрөктөн келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Айбек, кандай? Келаткан жаңы жыл менен! Ата, жаңы жылыңыз кут болсун, баары жакшы болот, камкор болбоңуз. Ата, жаңы жылыңыз менен! Оорубаңыз, иштериңиз жакшы болсун. Тагайчик. Ата, келген жаңы жылыңыз менен, жакшы маанай болсун. Өзүм бүгүн 22-жылдын акыркы күнүн өткөрүп атабыз. Жени жок деп эсептейбиз бүгүнкүсүн. Бирок мына ушул мүнөттөн баштап биздин арабызда отурсуң, отургандай көрөбүз. Түйшүктүү күнүң кетсин, бактылуу күнүң башталган ушул күндөр сага кут болсун, кызым. Өмүрүң узун болсун, биздин дайыма арабызда ойноп күлүп жүр. Куттуктайбыз баарыбыз, э? Куттуктайбыз.